Апа, силерге бир нерсе айтайын деп аткам, громкий деби телефону бар. Айта. Адилет азыр досторум менен бир жака чыгам деп аткан да. Анан тиги бир душка кирип жуунуп аткан, анан бир номер чалганынан алып ийсем, бир кыз экен да. Анан ким десем, ой, билбейм, адашып чалса керек деп чыгып кеткен да. Чалсам, албай атат телефонунчу. Дос балдарына чалып сурасам, баары эле айылда экен да. Ал ким болот эле? Билбейм, ошо ким десем, айтпай урушуп чыгып кеткен да. Ал каякта? Иә. Каякта? Билбейм, ошо чалсам, такыр албай атат. Силер чалып көрөсүңөрбү дейм. Чалайынчы, ал эмески, бияка алып келбегенде след таштап эмне жүрөсүң көчөдө? Коркуп атам. Алло. Эмне кылып атасыңар? Көчө жакта жүргөм, өздөрүң эмне кылып атасыңар? Үйдө. Ким менен жүрөсүң? Бирөөлөр менен жүргөм. А эмнеге бирөөлөр менен жүрөсүң? Мадинанын балдары менен площадь ка алып чыкпайт белең? Балдар ооруп атпайбы ошого. А ооруп атса эле, Мадинаны жалгыз таштап коесуң беле? Жок, азыр барам. А кайсы кыз чалып атат сенин телефонуңа? Эмне болгон кыз экен? Эй, Адилет, мен жетчү болсом, ошол кызды тутуп туруп жөнөчү, жеткен жериң жеткизип койгум. Кечээ алып алып, эки баланы төрөтпөй, эмне көчөдө жүрөсүң? Анда болсо үйгө алып келбейт белең айырба муяка?